Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, jana jazılıçıları. Kutman gününgüzdör menen. Biz Oş şaarındagı Yugostok keçi şaarçasındagı İsanova Moo köçösündө турабыз. Азыр сиздерге көрсөтө турган бул видеодогу жерибиз бул мына Байсан ресторанындагы бильярд кананы сиздерге көрсөтүп кетебиз. Бул жакта мындай жаңы ачылып жаңы ээлер иштетип баштады. Азыр дагы дарегин туру тагыраактагы айтып кетели. Мо İsanova көчөсүнөн жогору карай жүрсөңүздөр ошол Ошку, Ошту университеттерине жол аласыздар. А биз өзү бул жагы ошол мурдагы Байсан мындай эс алуу комплексы болгон ресторандын подвалында жайгашкан экен бильярдкана. Бисмиллахиррахманиррахим, сиздерге азыр көрсөтүп тартуулап кетейин. Мынакей кирип келдик. Кирип келгенде эле айтсаңыздардай, бул жакта ошо кызуу ойноп жатышат бул жакта жигиттер, мына кардарлар келип. А бизди болсо мынакей Бекзат деген жигит тосуп алууда. Ассаламу алейкум, кандайсың? Иштер жакшыбы? Жаңы ачылыпсыңар. Ишиңерге ийгилик каалап кетем сөзүн башында. Эми ушул зал тууралуу бир оз айтып кетсеңер. Эми бул жер кыйла убакыттан бери эле иштелбей турган, биз ижарага алып иштетип атабыз. Бул жер чоң залыбыз. 3 стол бар, аралыгы кеңири. Теңири ойношо алат, эч айтып бербейт. Бул столдорду ремонттон өткөрдүк. Жаңы бар жок. Жаңы ремонттон өттү. Жакшы. Мына кийлерди дагы жаңыладык дедиңер, а? Кийлер дагы жаңылык экен, бардыгы жаңылап, мисалы үчүн азыр ойногонго аябай жакшы, ыңгайлуу, а? Мынакей 3 жакта VIP бөлмөсү да бар. Азыр бул жерде 3 стол бар экен, а? 3 стол. Мынакей жарыктандырууда жакшынакай кылыпсыздар. Таштарда бардыгы тең жакшы бүтүн, э? Жаңылар дейт. Жакшы. Мынакей 3-үнчү стол бул жагы. Жалпы мынакей чоң залында 3 стол орун алган экен. Андан сырткарда могул жакта Бекзат мырза, сиздер эми жаңы ачылыпсыздар да, пока бул жакты иштетиле экенсиздер, а? Мына барны стойканы. Суулар келинет, анда алып келебиз. Алчылганыбыз 2-3 күн эле болгонуна байланыштуу, азыр убакыт болбойт атап келгенге. Буйрутмаларды заказ кылып койгонсуздар. Суусундуктар да, баардык эле мындай суусундуктарды мүмкүн болуштап келип, мынандыки холодильниктериңиздер деле бар экен. Ошо кардарларга тартуулап турасыздар деп ойлойбуз. Жакшы. Так, анан дагы бир мындай өзгөчө топ болуп келген кардарларга VIP зал дагы бар экен, э? VIP зал дагы көрөбүз. Тамактар деле бар. Тамактар деле алып келип бересиздерби? Бар, бар. Кандай тамак сиздерге? Заказ берсе, кандай тамак берсе деле алып келип бересиздерби? Жакшы. Мынакей мындай стол. Ошондо канча адам? Бир 10 адам келе берет экен да? Ооба, келе берет. 10 адам келе берет. Мынакей столдору дагы бар экен, өзүнчө мындай телевизорлор. Анан тандырылган бул жактар деле. Жакшы. Жакын баары жоо жаңы шарлардан бери эле жаңы. Шарлардан бери жаңы экен да. Жакшы, бул жак таза, тыкан, тынч эң негизгиси. Жыраак өнөрүн деген адамдар келсе ошол жерде өнүп кетишет. Ооба, кеңири убакыттарын ушундай кызыктуу өткөрүп ойноп, бильярд ойноп өткөрсө болот экен. Моо кийлери дагы атайын. Бул Бишкектен заказдоо келген кийлер. Ар бир штугун 4,5 миңден алып келгенбиз. Ушу кийле ушунча акча турат экен да? Ошондой.
kımbatından aldırdık tazasından. Ha, kımbat tazasından aldırdıklar. O kançal kiyden daha köp mınanday oyun göz karandı olut. Kançal kiy jakşı tüz bolsa, jakşı sapatlı jıgaçlardan jasalsa şonça olup mınanday jakşı soğup bilard oynayışlar dep эсептейм. А бул чоң залыбыздагы бирөөнүн сатына 150 сомдон. А бул жакта VIP бөлмөбүздөгү билер сатына 200 сом. Бул жакта сатына 200 сом. А 50 сом эле айырма экен да? 50 сом. Мисалы үчүн сусундуктарды эме болсо, өзүн менюсунда коюп коесуңар да, кандай сусундуктар бар экен. Тамак аштарындагы. Aha, a boldu. Oşol menüga karap turup kanday susunduktar ichkiñizder kelse je kanday tamak jeñiñizder kelse oşol buyurtma berip ap keldirip oşol VIP zalında. VIP zalında ele bolot dem bala. VIP zalında şunday uwakt ötkörsöñizder bolot eken. Hurmattuu Ош шаарынын тургундары жана меймандары, биздин жаңы ачылган билетканабызга келиңиздер, убактыңыздарды көңүлдүү өткөрүп кетиңиздер. Жана ошондой эле YouTube канал, YouTube машина кечи каналы аркылуу келген меймандарга бизге жагымдуу арзанатуулар болот. Ай, машаллах, чоң рахмат. Чындап айтма, биздин да өзүбүз сунуштап кетебиз. Ушул Югосток дагы бир жолу кайталап кетейин. Байсан ресторанынын ошол подвалында жайгашкан, ушул жерге келип, мынаки убактыңыздарды бөлүп, мындай кызыктуу өткөрүп кетиңиздер. Биз дагы сунуштайбыз.